Ассалому алейкум, достор! Бул видеодо сиздерге кадам сайын, шаг сайын акча табасыздар. Минималдуу суммасына жеткен акчаңыздарды албетте чыгарсаңыздар болот. Мен бул видеодо сиздерге көрсөтүп берем. Сиздер любой жакта, жумушта болобу, көчөдө болобу, любой жактан акча тапсаңыздар болот, албетте, шаг аркылуу. Шагтын минималдуу суммасы бар. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Анда эмесе, достор, биз бул жактан Play Marketке киребиз же App Storeго киребиз. Дагы бул жактан поисковикке биз Yo Health деп жазабыз. Yo Health, мына жерин көрүп алыңыздар, Yo Health. Анан мынакей сары приложение, ушуга киребиз. Анан скачать этебиз. Скачать эткенден кийин «Открыть» дегенди басабыз. Алгач бизге ушул жактан регистрациядан өтүш керек. Биз бул жактан Googleду басабыз. Googleдан жанакы өзүңүздөрдүн Gmail почтаңыздар аркылуу өтсөңүздөр болот. Googleду баскандан кийин өзүңүздөрдүн Gmail почтаңыздар чыгат. Почтамды бастым, загрузка жүрүп жатат, күтөбүз. Мынакей, өзү ушинтип чыкты. Биз бул жактан, могул жакты көрүп атсаңыздар керек, американский желекти. Биз бул жактан русскийге которобуз. Анан эле ушул жерден өзүбүздүн весибизди жазабыз, канча весте болосуздар. Анан жашыңыздарды жазасыздар, бул жактан боюңуздардын ростун жазасыздар. Анан мужчина жактан женщина же мужчина, экөөнүн бирөөсүн тандайсыздар. Анан «Код приглашения» деген жерге сөзсүз жанакы мен ушул промокодду коем. Ушул промокодду койсоңуздар, сиздерге бекер жана бонустар катары шагтарды берет, 1000 шагтарды берет да, 1000 шаг бонус берет. Анан ушул жактан биз эмеден өтөбүз, регистрациядан. Баарын жазгандан кийин, достор, «Дальшени» басабыз. «Начатьты» баскандан кийин «Разрешить» дегенди басабыз. Бул жактан дагы да «Разрешить», анан «Представить разрешение» дегенди басабыз дагы да. Анан «Разрешение полностью» беребиз да, көктү басып коеюн. «Начать» дегенди басабыз, «Разрешить все» дегенди басабыз, «Разрешить». Сизге кандай мындай настройкалар чыкса, «Разрешить», «Разрешить» дегенди басып кете бересиздер ушул приложение. Мынакей, уже приложениябыз иштей баштады. Мына, мен бир аз эле басып койдум эле, уже шагтар жазыла баштады, көрдүңүздөрбү? Бүгүнкү шаг уже 5538. Мен негизи бул видеону көптөн бери тартып келем да, кээде тартканга да убакыт болбой калат. Мына, ошо күн сайын күндүк шагтарды алып турсаңыздар болот да. Мына, мен могул деген так бир күн, бир эки күндүк эле статистика экен да могулчу. Мен көп деле баспайм да, ошон үчүн сиздер көбүрөөк бассаңыздар керек. Кээ бирлер жумушка барышат, кээ бирлер эми ар жактарга барышат, кээ бирлер сейилдеп чыгышат, көрдүңүздөрбү? Ошентип эле, достор, акча таба берсеңиздер болот. Баардыгы оп оңой эле. Жана бул приложение көп төлөйт десем болот да. Көбүрөөк шаг бассаңыздар, көбүрөөк төлөйт. Бүгүнкү шагты алалы. Мына, 5000, почти 5400 шаг экен. Мынакей, 13 000 шаг болуп калды 2 күндө. Даже мен эки жака чыкпай элемин да, ар жактарга, үй пүйдөн эки жактарга эле басып калдым да, эшикке чыгыпчы, ошол эле жазылган шагы, ошондо да көп төлөп атат, көрдүңүздөрбү? Эми, достор, мына, «Друзья» деген жагына киребиз. «Друзья» деген жактан биз сиздер менин промокодумду коесуздар. Мына, могул жака «Реферал» деп турат го, «Добавить» дегенди басасыздар дагы, ушул промокодду коесуздар. Мынакей, анан «Получить балл» дегенди басканда сиздерге бекер 1000 шаг берет. Ушуну сөзсүз алып алыңыздар, баардыгы сонун болот. Анан, достор, ошентип эле иштей баштайсыздар, көрдүңүздөрбү? Любой жака чыксаңыздар, шагтар жазыла берет да. Эми, достор, эң кызыктуусу, бул жактан акча чыгаруу жагын көрсөтүп берейин. Акча чыгаруу жагы, «Маркет» деген жака киребиз, Fastex дегенди басабыз. Бул жактан биз мынакей, Fastex VTN деген токен болот да, мындай криптовалютанын бир түрү да бул делечи, ошол аркылуу чыгарабыз. Мынакей, 150 000 шаг 3,6 евро турат экен. Бул почти 400 сомдой, достор, 400 сомдой. Жөн гана басып жүргөн үчүн акча төлөйт. Ушинтип эле 150 000 шагты заматта эле алып койсоңуздар болот, достор. «Пропустить» басабыз. Мынакей, так, мынакей, Fastexтин айдисин, кошелегин, анан адресин коебуз. Ошондо акчаңыздарды чыгарсаңыздар болот. Акча чыгарган жагын да көрсөтүп берем. Сиздер минимальный суммасына жеткенде гана, ошондо дагы да видео тартам сиздер үчүн, ошондо акча чыгаруу жагын да көрсөтүп берем. Эми, достор, менин бир таанышым ушул оюндан акча чыгарыптыр да, бир эки үч жолу эле чыгарган. Ошонун видеосун азыр көрсөтүп берейин сиздерге, кантип акча чыгарып, акча түшкөн жактарын да көрсөтүп берем. Ишенбей жаткандар да бар да, акчасы чыкпайт депчи, ошолорго азыр көрсөтүп берем. Так, мынакей, көрүп атканыңыздардай эле, ушул чыгарган адамдын аккаунту 150 000 шаг деп турат. Мынакей, балансында. Fastex сайтка кирди, Fastex жагына, жана мынакей, 150 000 шаг 3,8 евро турат экен, көрдүңүздөрбү, курсу менен. «Заказатьты» басты. Бул жакта өзүнүн Fastex кошелегинин айдиси жана адреси турат, ушул аркылуу чыгарат. «Заказатьты» басат, уже мынакей, успешно кетти. «Заказать» деген басып, уже кетирди. Балансында 5 доллар турат. Демек, мынакей, история жагында бир VTN уже келип түштү. Бул деген, демек, 5 долларга жанагы почти 4 евро кошулганда, мынакей. Почти 9 доллар 94 цент түштү. Мынакей, достор, акчасы точно төлөйт. Ишенбесеңиздер, эми ишениңиздер деп эле айтам да. Бул сайт баарыңыздарга төлөп берет жана мен да иштеп жатамын. Аябай жакшы сайт экен, приложение деген да. Ошол, достор, каналга катталып, лайктан басып, баарыңыздарга ийгилик каалайм. Түшүнбөгөн суроолор болсо, мага личка жазыңыздар. Анан Телеграм каналга сөзсүз каттала кетиңиздер, достор. Ошол Телеграм каналга көп нерселерди чыгарам. Анда эмесе, ийгилик баарыңыздарга, достор.